Айыл чарба өсүмдүктөрүн ар кандай зыянкечтерден, илдеттерден коргоодо биологиялык каражаттарды колдонуу кеңири кулат жая баштады. Дыйкандар пайдалуу курт кумурскалардын жардамы менен зыянсыз айыл чарба өсүмдүгүн өстүрүүгө болот. Ошол эле учурда көпөлүктөр химиялык дарыларга караганда да 4-5 эсе арзан келет. Зыянкечтерди жей турган пайдалуу көпөлүктөрдү атайын биолабораторияда өстүрүшөт. Бир банкада 12-13 граммдан трихинамы чыкты. Ошо 12-13 грамм трихинаманы кейин мага биз кичкене пакетлерге 1 граммдан 3 граммдан кылып туруп, мага пакетлерге распаковка кылып туруп, ана инекин биз холодильникке плюс 1, минус плюс 1 гече болгон температурада коюп, булан кышында диапаузага 6 айга уктатабыз. Пайдалуу курт кумурскалардын 6 түрү бар. Ар биринин кызматы ар башка. Алсак өтө майда 1 мм'ден да кичине өлчөмдөгү трихограмма көпөлөгүн арпанын жардамында бир ай ичинде өндүрүүгө болот. Ал өзүнүн жумурткасын зыянкечтердин жумурткасына таштап, аларды зыянга учуратат. Бул мекемеге күнүнө 30-40 жакын фермер баш багат. Пайдалуу көпөлөктөрдү биолабораторияда көбөйтүп, керек болгон мезгилде талаадагы зыянкечтерге каршы коюу берилет. Бүгүндө пахта талаасындагы зыяндуу курттарга каршы коюу берилген. Бул пайдалуу көпөлөктөргө биз да күбө болдук. Экинчиси мана бул жерде азыр келеш түшүп келген экен, жөргөмүш көбүш. Кызарып калды көрдүйлө. Ошо жөргөмүшкө, ошо бул жерде жөргөмүшкө амблисес дегенни азыр 50 минтте koyduk, 1 hektarga 50 min koyuladı. 50 minten az 1 hektarga koyduk, 15 hektarga bardağı yine yani koyup çıkardı. Biofermer Айыл Чарба Товардык Сервердик Башкармалыгы да 2003 жылдан бери ушул пайдалуу курт кумурскаларды пайдаланышат. Анын натыйжасында таза пахта өндүрүү менен чет өлкөгө экспорттоп келишет. Бүгүнкүндө ошол органикалык департаменттин Жалал Абад областы боюнча ошол жерде лаборатория бар. Лабораторияда биз биздин тилде айтканда энтома фактор пайдалуу курт кумурска нэмелерди өндүрүшөт. Бул органикалык фермерге бир эң чоң жардамчы катары эстелет. Себеби химикаттарды биз колдонго уруксатыбыз жок. Ошон үчүн бая косек курт түшкөндө, желе кенеси түшкөндө ошол ушул кишиден мына Ахмедов Кахаракеден контракт түзүп койгонбуз. Фермерлер келип өздөрү алышып ушул талааларды колдонуп ачат. Бул эң бир чоң жардамчы болот зыянкечтери жок болгонго. Жалал Абадта мындай көпөлөктөр 1981 жылдан баштап өндүрүлө баштаган. Азыркы учурда айыл чарба өсүмдүктөрүн зыянкечтерден, илдеттерден коргоодо өз натыйжасын берип сыналган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.